Саламатсыздар ба? 8-ci июндан тарта мечитке барууга уруксат берилет. Кийинки жумадан баштап, тактап айтканда 8-ci июндан тарта Кыргызстанда диний мекемелерге, мечиттерге, чиркөөлөргө жана намазканаларга барууга коюлган чектөөлөр алынып салынат. Мындай чечим республикалык штаб Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын жана башка диний мекемелердин өкүлдөрү менен кеңешкенден кийин кабыл алынды. Өкмөттүн басма сөз кызматы бүгүн 4-ci июнда тараткан маалымат боюнча, бул жайларда санитарлык чаралардын сакталышын текшерүүнүн жана көзөмөлдөөнүн алгоритми, бет каптагынуу, кире бериштен келгендердин дене табын өлчүү, социалдык аралыкты сактоо камсыз кылынышы керек. Республикалык штаб өлкө аймагында карантин күчүндө экенин эскертет. Ошондуктан жарандар санитардык гигиеналык нормаларды аткарууга, анын ичинде коомдук жайларда сөзсүз түрдө бет каптагынууга тийиш деп айтылат маалыматта.